Менен түн теңелген улустун улуу күнү деп аталган Нооруз майрамы Нарын районунун Таш Башат айылында салтанаттуу белгиленүүдө. Айыл тургундары кыргыздын салты, улуу наркы болгон кыргыз көчүн көргөзүшүп, андан тышкары сармерден оюнун уюштурушкан. Алас айтып, элге береке, ынтымак тилеген ырым жыры менен башталган майрамдык иш чарада элибиз туу туткан Манас дастаны жаңырып, алакан жайылып, карылардын ак батасы берилди. Кырманыбыз таңга толсун да, өрүшүбүз малга толсун. Андан соң айылдын өнөрлүү адамдары кыз жигиттин сармерден оюнун курушуп, айыл тургундарына жагымдуу маанай тартуулашты. Ушинтип былтыркы Арча бешик көчөсү ушундай эргесени ушундай саамандык менен биз өткөрүп бердик элек. Быйыл Кененбаев көчөсү дагы жакшы, баары ырчы, баары ушундай жогорку деңгээлдеги жакшы нерселерди уюштуруптур. Баардыгына чоң рахмат. Айыл тургундарынын айтымында, жылыга бул салтка айланып калган ыр-куржун жөрөлгөсү акыркы 5 жылдан бери уюштурулуп келет. Айыл тургундарын ынтымакка чакыруу максатында ыр кесенин кезегин бир көчөнүн тургундары экинчи көчөгө өткөрүп беришип, Нооруз майрамында жылыга өткөрүп турушат. Былтыр дагы Нооруз майрамын ороз айында өткөрдүк эле, быйыл дагы кайра бир жолу ушул ороз айында майрамыбызды өткөрүп атабыз. Анан жалпы элиме эмнени каалайм? Элиме ден соолук каалайм, ырыскыдан кем болбосун. Мына жазыбыз келип, жерибиз жарылып, элдерибиз, Кудайым буюрса, ыйканчылыкты баштайлы деп турабыз. Анан элибизге ынтымак, ден соолук, эч кимиси оорубасын, аман болсун. Бүгүнкү майрамдык салтанатты уюштуруп жатышкан Дүйшөналы Кененбаев атындагы көчөнүн тургундары 10 күн бою чогулуп, кызуу даярдыктарды көрүшкөн. Алардын жандуу аткарган ырларын көрүүчүлөр коштоп, сүрөөнгө алып турушту. Жаштар, кичине таланты барлар чогулуп алып даярдандык. Буюрса, жакшы деңгээлде өттү деп ойлоп атабыз өзүбүз. Сүмөлөк кайнаттык, чогулуп алып, баардык иш чараларда чогуу жүрдүк. Көчөбүз ынтымактуу болуп, ошо элибиз тынч, көчөбүз аман эсен, мындан да ынтымактуу, ийгиликтүү жетишкендиктерге жетише берелик. Майрамдык салтанатка күбө болгон Дөөлү айыл аймагынын айыл өкмөт башчысы Камчыбек Кудайбергенов уюштуруучуларга ыраазычылыгын билдирип, активдүү катышкандарга айыл өкмөттүн ардак грамота жана ыраазычылык каттары менен сыйлады. Кыргызда сөз бар, кыргыздын улуу жаңы жылы Нооруз майрамы менен куттуктап кетүүгө уруксат этиңиздер. Ошондой эле ыр куржунду кийинки көчөгө өткөрүп берүү жөрөлгөсү жасалып, Нарын гимни менен сармерден жыйынтыкталды. Максат Абдыракунов, Бексултан Жолдошбеков, Нарын жаңылыктары.